8 жылдан бери ички иштер министрлигинин тарабында коррупция менен күрөшүп жатам. Карылар жок да эң башкысы бул бүт таза жаш жигиттер. Мен кадимки эле айылдан эле жөнөкөй эле келин. Бир адамга продукты жеткирип берген адамдын баарын эле биз депутат катары көргүбүз келип атат да. Мен биринчиден ыктыярчы эмесмин. Стамбулда Москвага кол жасасаңар көбүрөөк пайда табасыңар деп айтат элем да. Чоңдорго эми сиз жаштарга жол бербейсизби? А эми үйдө небере багып отура бербейсизби? Коло коңшуга чай бериш керек, тууган урукка чай бериш керек, нарак болуш керек, берак болуш керек. Айыл өкмөт баш болуп шернелеш болуп калышкандар. Бул жергиликтүү маселелерди чечкенге ошонун баарын чечебиз. Айылда койго айтып жүргөн баланы кантип депутат кылабыз? Булар барбаза, булардын ордун башка билимсиздер басып атат. Депутаттар эми чындыгында алдайт да адамдардычы. Мен азыр 10 жыл аралыгындамын да калп айта албайт экен, жүрөгүм чыдабайт. Коркуп отура берсек болмок, бирок биз бири-бирибизге ишенебиз.